Кыргызстанда 3 электрондук документ юридикалык күчкө ээ болду. Алар паспорт, айдоочулук күбөлүк жана унаанын каттоо күбөлүгү. Жарандар смартфондогу түндүк мобилдик тиркемеси аркылуу мамлекеттик жана муниципалдык органдарга, кызмат адамдарына, юридикалык жана жеке жактарга документтерди санарип форматта көрсөтө алышат. Ал үчүн телефонго App Store жана Play Market аркылуу түндүк мобилдик тиркемесин жүктөп алуу менен санариптик кол тамганы колдонуп, тиркемеге кирип, санариптик документтер бөлүмүнө өтүү керек. Мобилдик тиркеме мага 4 сандуу паролду ойлоп тапканга мүмкүнчүлүк берет. Бул 4 сандуу паролду ар бир мобилдик тиркеме кириш үчүн ошо 4 сандуу паролумду сыр сөзүмдү киргизип турам. 4 сандуу сыр сөзүмдү ойлоп таап туруп киргенден кийин мен система мобилдик тиркеме авторизация кылды. Буну кантип билебиз? Өйдө жагыбызда менин сүрөтүм жана өзүмдүн фамилия, имя, отчеством чыгат. Жеке кабинетке кирсек дагы түндүк тиркемеси көрсөтүлүп турат. Анын ары мен толугу менен ошо түндүк тиркемесинде жайгашкан электрондук кызматтарды дагы жанагы санариптик документтерди колдоно алам. Санариптик документ процессинин коопсуздугу да жогору. Талап кылган тарап электрондук документти QR-кодду сканерлөө аркылуу текшерет. Ал эми телефондун экранында чыгып турган, мисалы паспорттагы маалымат талап кылуучу тарабынан сканерленбейт. QR-коддун жашоо узактыгы 3 мүнөт, 3 мүнөттөн кийин код иштебей калат. Бизге жараныбыз QR-кодду алып келип берет. Биз скан кылабыз. Скан кылгандан кийин мен жараныбыздын документин текшерип алдым. Бул документти эч жерге жөнөтө албайм. Бир гана өзү жаран эле жөнөтө алат бул документтерди. Мен скрин да кыла албайм, башка жерлерге да жөнөтө албайм. Бул санариптик документтердин безопасностуна жооп бергенге мүмкүнчүлүк түзүлгөн, жасалган. Санариптик документ долбоору 2021 жылдан бери тесттик режимде иштеп келген. Быйылкы жылдын 18 ноябрындагы министрлер кабинети тарабынан токтомго кол коюлуп, өлкөдө санариптик документтер юридикалык мааниге ээ деп таанылды. Алдыда дагы 4 документти санариптик негизде чыгаруу пландалууда. Туулгандыгы тууралуу күбөлүк эсептелинет жана никеге туруу күбөлүгү эсептелинет. Бул эки документти биз азыр чыгарабыз деп пландап жатабыз. Ал эми андан кийин ошондой эле жанагы орто окуу жайын бүткөндөгү аттестаты жөнүндө жана жогорку окуу жайын бүткөндөгү диплом тууралуу маалыматтарды дагы чыгаруу пландалууда. Министрлер кабинети тарабынан кабыл алынган санариптик документтерди таануу жөнүндө чечим 30 күн өткөндөн кийин күчүнө кирет. Адистердин эскертүүсүндө санарип документтер интернет байланышы бар жерде иштейт. Анара Мамбеткадырова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.